вас отключение. Передадите все. Байланыштыру болу бұл ардақты кесіптейті бұл тармақта 40 жылын ашық уақыттан бері еңбектеніп жатқан республикалық телекөрсету жана радиоқтыру бойынша радиорелейлік магистралдарының өндіріштік бірікмесінен башқару борборының диспетчері Елена Павлюк. Біздің республикада байланыштың өнігіші жана өркінділіші инновациялар далушындай айдестердің жоып керчілікті жана талықпаған емгегінің арқасыменен іштер елгерілеп алдыға жүріп келеді. Фрунзенский политехнический техникум. Заманга жараша өнүгүүгө аракет кылуудабыз. 1979 жылы Фрунзедеги политехникалык техникумду аяктагандан кийин мени Фрунзедеги радиотелевизиондук борборуна бөлүштү. Мына ошондон бери ушул жерде эмгектенип келем. Радио релейлик магистралдарынан телекөрсөтүү жана радиоктуру боюнча республикалык өндүрүштүк бирикмеси Кыргызстандагы байланыштын өнүгүү тарыхында өзгөчө орун ээлейт. Бүгүнкү күндө дал ушундай аталган бирикме бүткүл республика боюнча телекөрсөтүү жана радио программаларын жайылтууну камсыз кылып келет. Санарип телеберлерди сапаттуу жеткизүү боюнча иштерди жакшыртуу боюнча жана ал Кыргызстан географиялык шарты боюнча татаал алыскы аймактарга дагы жеткизүү боюнча жакшы иштер жүргүзүлүп келатат. Мекеменин техникалык паркы жаңылануда, жаңы азыркы замандын талабына жооп берген техникалык каражаттар менен алмаштырылууда. Республика боюнча РПО РМТР 2 мультиплексти коет. 2 мультиплексте социалдык пакеттеби, социалдык пакетке бул жанакы КТРК, пирамида, СТВ сыяктуу социалдык маанисти чоң каналдар кирет. Наше предприятие. Биз өлкөнү байланыш, телекөрсөтүү жана радио уктурууну ошондой эле санарип менен камсыз кылган жалгыз ишканабыз. Бүгүнкү күндө өлкө халкынын жашоочулары 99,7% радио байланыш менен камсыздалган. Ошондой эле Кыргызстан 100% жана бизге жакын жайгашкан 14 өлкөдө спутник байланыш камтылган. Демек биздин каналдарды дал ушул жакын жайгашкан өлкөлөр көрө алат. Кутмандуу кечиңиздерди, коштогон жан дүйнөңүздөргө азык топтогон Кыргыз радиосу өз уктурууларын улантат ардактуу. Өзүнүн кесиптик майрамын Кыргыз радиосунун алып баруучусу Мунара Алимжан кызы жумушта тосуп жатат. Ал башка музыкалык радиостанциялардын жогорку рейтингине карабастан, маданий агартуу программаларынын көрсөткүчтөрү артта калбай жаткандыгын белгилейт. Кичине кезимден, бала кезимден ушул Кыргыз радиосун угуп чоңоюпмун. Жомокту жомок укчумал деп коет балдар үчүн ошо бөбөктөрдүн жомогун бегайым жай чийбей жебесинин айтуусунда угуп чоңойгон экенмин. Анан Бейпилтүн, Улуу Манасты укчумал эмнегедир ушул кыргыздын салттуу өнөрүнө, ушу көрөңгөлүү маданиятына, адабиятына жакын болупмун. Ошондуктан дагы мен ушул жерге келдим окшойт. Бизде негизинен ушул кыргыз радиосу адабий музыкалык драмалык радио болуп эсептелгендиктен биз музыка жанрында анан адабият жанрында эфирлер даярдайбыз. Көңүл ачуучу жана көбүнчө биздики познавательный таанып билүүчү жан дүйнөгө азык берүүчү форматтагы уктуруулар да. 20-чы кылымдын башында эң локомотивдүү массалык маалымат каражаттарынын катарына кетсе, бүгүнкү күндө мындай айтканда пассивдүү маалымат каражаттарынын катарында, бирок ошондой болсо деле дагы өзүнүн актуалдуулугун жогото элек да. Интернеттин заманында биз азыр визуалдык багыттарды дагы киргизип атабыз. Визуалдык багыттар менен бирге ошол соцсеттер менен кошо иштөө бул дүйнөлүк практикада колдонулуп атат. Баарыңыздарга кутмандуу күн каалап, майрамдык маанайда биз программабызды улантабыз. Бүгүнкү күндүн эсебинин жакшылыгын жар салган ар бир угарманыбыздын. Бүгүнкү күндө эң башкы социалдык экономикалык өнүгүүнүн негизги булагы байланыш жана маалымат технологиялар болууда. Андыктан интернеттин кенен жайылышына деле радио маалымат алуунун ишенимдүү негизги булагы болуп келет. Амантур Төрөбаев, Азамат Жапаков, Алатоо 24.